Assalamu alaikum, жалпы мекендештер, амансыздар, сіздер мен кайрадан эле Москва. Аккеме студиясында жаңылыктар, окуялар жана кабарлар менен саламатсыздар. Бүгүн 7 май, шейшемби. Иш күнүңүздөр ийгиликтүү, берекелүү болсун. Москвада бүгүнкү жаңылыктар, окуялар менен сиздерди тааныштырабыз. Бирден лайк басып, колдоп кетиңиздер. Алгач эле аба ырайына айта кетели. Өзүңүздөр көрүп, Москвада суук башталды. Кар жаады, аппак жаады болуп, бүгүн Москванын кээ бир райондорунда кар жаады. Кадимкидей кыш болуп, температура түнү минуска түштү. Жакшы кабар, Собянин Москвада жылуулукту кайрадан үйлөргө берүүнү буйрук берди. Турак жай үйлөргө жана социалдык имараттарга жылуулук берилет. Эми квартираларда жылуу болот. Көчөдө деле жылуу кийинип жүрүңүздөр, гамаждын сезону келди окшойт. Суукта ден соолукту жакшы караңыздар. Ал эми элдин балдары жаздагыдай эле мода кийинип, колготки кийген жүрөт. Ошол эле учурда Москвада жылуулук трубаларга күч келип, жарылган учурлары дагы бар. Ломоносовский проспектте труба жарылып, азыр оңдоо иштери жүрүп жатат. Урматтуу таксист мекендештер, айрыкча энилер, сиздерге дайым эскертип келебиз. Жолдо эки жакты жакшылап карап, байкаштырып айдаңыздар. Кесип өткөндү токтоткула. Дагы бир таксист кезектеги ДТПга себепчи болду. Ушундайлар күйдүрдү да, кандай дейсиздер, таксисттер? Анан дагы видео регистратор сөзсүз коюп алыңыздар деп дайым эскертебиз. Анткени подставалар Москвада өтө көп. Бул подстава группасын азыр 5 жылдан 7 жылга чейин камакка алынды. Анткени булар ушундай подстава кылышып, шопурлардан акча өндүрүп, кылмыштуу иш кылышкан. Дагы бир шопурларга жакшы кабар. Госдума 50% чейин тонировка кылынган машиналарга уруксат берет. Бул алдыңкы 2 айнекке тиешелүү. Анткени ал шопурду күн нурларынан тосот деп айтылууда. Эми таксисттер төлкө тонированный машинеде жүрүп калышабы? Жазда элдин балдары төлкө шабада издеп калганбы? Салкын жерлерде ушундай этажда салып жатышат да. Полиция келип мишайт этпегенде дагы канча уктайт эле белгисиз. Андан көрө мына биздин мекендешке окшоп эле өзүнүн велосипединде уктаса, полиция мишайт этпесе керек. Бирок тамак заказ кылган адам ал жакта көктөйт да. Парадка даярдык толук бүттү. 9 майда чоң парад Москвада өткөрүлөт. Солнечный день, ослепительный знак, группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве. Дагы бир сонун кабар. Владимир Путин биздин баягы кыргыз баатырыбыз Ислам Халиловду адамдарды куткаргандыгы үчүн медали менен сыйлады. Россиянын эң башкы кабары бүгүн Владимир Владимирович Путиндин инаугурациясы болууда. Кремлде Путин Россиянын президенттигине ант берип, ишке киришет. Биз деле президент Владимир Владимирович Путинди куттуктайбыз, жана иштерине ийгиликтерди каалайбыз. Бирден лайк басып, регистрация маселесинде чечип берет деген үмүттөбүз. Анан айта кетчү нерсе, шопурлар центр жактагы бардык жолдор жабык, ошо инаугурацияга бардык жабылат. Андан сырткары азыр GPS-тер дагы жакшы иштебейт, карталар дагы жакшы иштебейт. Себеби сигналдарды заглушка болот, ошондуктан навигатор, карталар жакшы иштебейт. Центрде өзүңүздөрдүн маршруттарыңыздарды аныктап алыңыздар, центральный жолдор жабык болот. Такси группаларына таркатып коюңуздар. Ушул маалыматтар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Каналга катталып, бизди колдоп, лайктан басып, тууган уруктар менен бөлүшө кетиңиздер. Анан дагы настроенияны бузбайын десеңиздер, сөзсүз түрдө мыйзамдарды сактап, документти тактап жүрүңүздөр, регистрациянын срогун дагы карап коюңуздар. Кантсе дагы бөтөн жерде өзүңүздөргө сак, документке так болуңуздар. Таза регистрация боюнча 8936 111 79 11 номерине кайрылсаңыздар, жигиттер жардам берет. Жаңы келген мекендештерибизге квартирага койдурам десеңиздер, 8929 975 89 79 номерине WhatsApp'tan кайрылыңыз.
Тапқаныңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык, ар бирибиз ата мекенибизге сынаман жетели. Күнүңүздөр дагы бир жолу берекелүү болсун, жакшылыктарда көрүшөлү. Аман болуңуздар туугандар. Москвадагы мекендештер, документ жок кыйналсаңыздар, регистрация бүтүп калса же өтүп кетсе же жоготуп алсаңыз, миграционканы жаңылатыш керек болсо, чек арага коркпой чыгып келейин десеңиз, баягы эле Москвадагы хит болгон Мухиддин ажы кызматта. Өзү до конца айдайт, ашыкча акча албайт, документке жардам берип туурулайт, даже кыйналган мекендештерди бекер ташыйт. Мухиддинге Москвардан деп чалсаңыз, по-братски жылуу жумшак барып келесиз.